ушул жерде мен апаларга айтмакчымын, кыз бере тургандар. Баягы кызды бергенде Кудагый, эми мен болушунча тарбияладым, чоңойттум, эми калганы сиз өзүңүз тарбиялап аласыз дейт. Ооба. Деп алып туруп, анан кийин башкара баштайт да. Кудагый, кызымды жөнөтүп коюңуз, конок келди. Кудагый, сагынып кеттик, 3-4 күн жатып кетсин. Мына жараканы апалар келди. Апалар кетирди. Бердиңби Кудагыйга? Бүттү. Кызым отургузуп алып туруп, ошондо айтыш керек да, Кудагый, мына кызым, сен ушул кайнатаң, могу кайненең бул күйөөң. Бүттү, бүгүндөн баштап сен ушулардын үй бүлө мүчөсүң. Сен келсең биздин үйгө, мына күйөөң менен гана келгин да, бир келе чайымды ичип кайра кеткениң. Мен үйүмдө конбогон. Деп туруп ушуну өзүнүн бир ситуациясы болот, кырдаалы болгондуктан. Ошону апалар эч качан кийлигишпеш керек да, бүттү, кызыңды бердиңби, бүттү. Анан кийин эгер кийлигишүү бир баягы жигиттин апасынан эмес, кыздын апасынан болгон кийлигишүү. Күйөөң периштеси бирок кызым. Ошого баш ийгин, итаат кылгын, аны сыйлагын, урматтагын, жакыса карап жүрсүн. Жакшы узатып кой жумушун, жакшы тосуп ал. Мына ушул атени төрөдү ушуну деп туруп айтып койсо аябай жакшы да. Анан балдар дагы, балдарга айтарым, о балдар, үйлөнө турган болсоңор эгерде бир жакшына сүйгөн кызыңарды алып келин келди үйгө, эртеси анан сүйүктүүм, могу менин атам, могу менин апам, ушулар мени төрөдү, тарбиялады, чоңойтту, өстүрдү, мына үйлөдү. Ушуларды жакшы көрүшүңдү мен суранамын, кызмат кылышыңды суранамын. Булар базарда сатылбайт, ооба, алмаштыра албайм деп туруп колуңарды аялды алмаштырышы мүмкүн деп аялыңарды ымдык колуңарды ымдык койгула дагы, лекин ата энемди алмаштыра албайм. Ай, мына дегенде сүйүп турган кыз макул дейт. Анан кийин мага жазышат да, мен ошону тыяап чыгарып айтып атам, эже, эки оттун ортосунда калдым дейт да. Эки оттун ортосунда калбаш үчүн сүйгөнүңөрдү алып, эртеси ата энеңерге ушундай жакшына кылып туруп көрсөтүп, ата энемди сүй деп айтып койгула, аларды алмаштыра албаймын дегиле. Мына ушул ушунун өзү, ушул кыймылдын өзү келин менен кайненин ортосундагы маселеге бир түз багыт салып коет экен да. Карабайсызбы? Эгерде чындап эле иш башынан эле баардык нерсе баардыгына түшүнүктүү болгон болсо, алган курсту ар ким өзү тааныйт. Эне эне катары, ата ата катары, жигит жигит катары, келин келин катары. Бул тегеректе, ооба, бул тегеректе. Азыр апага кошумча айтып кетейин, мына эң туура сиз айтып жатасыз. Бул жаатта ошол эле мына эркек адам болуп атпайбы, эң негизги нерсе мен айтат элем, ушул кайнене келин мамилесинде дагы баягы эркектин дагы ролу чоң ролду ойнойт. Маанилүүбү? Ошол эле тааныштырып, мына бул менин апам, ата энем. Ооба. Мен булардан эч жака кете албаймын. Эгерде сен мени менен жашай турган болсоң, ушуларды кабыл алып жашашың керек. Жана келинин дагы айтып, апа, ата, мына бул мени сүйгөн жарым. Сиздер дагы ушул кабыл алышыңыздар керек. Бири бириңиздерди түшүнүшүңүздөр керек. Ошол учурда мен бактылуу болом деп баягы өзүнүн баягы приоритетин дагы мындай көрсөтүп айтып кое турган болсо дагы, өкөө айтпайт, айла жок, анан эмне кылат? Баягы кемчиликтерине көз жумат, кээ бир жерде жашырып жатканга туура келет да. Мен мисалы болот эми ар түрдүү, азыр эми 20 жыл биздим эле шундук деп моундай айта албайбыз. Эми баягы идиш айкагашат дегендей, кээде апабыз маанайы жок болуп калган учур, баласына жини келген учур болот. Ошондо мен айтам, апа, мен сизден кутула албайм. Сиз менден да кутула албайсыз. Ошон үчүн жакшынакай жашайлы деп коем, болду. Анан алып кел, кел отур деп, анан экөөбүз чай ичишебиз. Мисалы бул жерде мындай нерсе да, ошол 5 жыл учурда баягы бири бирибизге көндүк деп айтып атпаймынбы, баштапкы 5 жыл чыдап коюш керек экен да негизиэлечи. Анан ошол чыдап кое турган болсоң, андан кийин эми кудайга шүгүр, жашоо жок, кара күтсөң кыз ара өртөсүн деген сөз бар. Бул нерсе абдан сонун сүйлөнгөн нерсе экен. Анан мына өктөмкан апа айткандай, кыз баягы үйүнө тез тез бара берген болсо дагы, бул өтө жаман нерсе. Мен мына